Ассаламу алейкум, мен Эртай Искаков. Билесиздер, Жогорку Кеңешке талапкер номер 16 Ленин районунун боюнча шайлоо болуп өттү, бирок жыйынтыктарын күтүп отурабыз. Азыр эле Дамира Ниязалиеванын талапкерлигин Центризбирком Шайылдабекова Нуржан айым маалымат бергенге жараша, 11 ЦИКтин мүчөсү жокко чыгарышты. Бул боюнча расмий YouTube каналынан биз түз эфирден көрүп отурдук. Бул деген эмне? Бул деген талапкер 27-номердеги Дамира Ниязалиева подкуп боюнча кармалып, ага көрсөтмө берген түзмө түз ошол жерде ордунан ошол уюштурулган топтун ичиндеги адамдар тууралуу маалымат берген түзмө түз бир канча адамдар бар экен жана ошондой эле видео материал, аудио материалдар дагы бар экен. Ошонун негизинде бул талапкердин каттоосу жокко чыгарылды. Демек, ал депутат болбой калды. Жана ошондой эле подкуп менен алынган добуштар, анын ичинде жалпы 6000 добушу жокко чыгарылып, алардын бюллетендери жараксыз деп табылды. Жана ошондой эле бул комиссиянын отурумунда чечим чыкты: Дамира Ниязалиеваны кылмыш иши боюнча жоопко тартууга уруксаатын беришти. Демек, мыйзам чегинде жооп берет жана ошондой эле андан сырткары, подкуптан сырткары дагы башка мыйзам бузуулары өтө көп экен. Первое. Отменить регистрацию кандидата в депутаты Жогорку Кенеша по Ленинскому одномандатному избирательному округу номер 26 Ниязалиевой Дамиры Абаскановны за нарушение требований части 3 статьи 28 Конституционного закона Кыргызской Республики о выборах президента и депутатов Жогорку Кенеша Кыргызской Республики. Второе. Удовлетворить ходатайство Следственной службы МВД Кыргызской Республики о даче согласия на привлечение к уголовной ответственности кандидата в депутаты Жогорку Кенеша по Ленинскому одномандатному избирательному округу Ниязалиевой Дамиры Абаскановны. И получается третье, да? Опубликовать настоящее решение на официальном сайте Центральной избирательной комиссии и контроль за исполнением настоящего решения возложить на заместителя председателя Центральной избирательной комиссии. Соответственно, при отмене регистрации кандидата Ниязалиевой в соответствии с частью 4 прим. 1 статьи 37 Конституционного закона ее голоса избирателей, отданные за данного кандидата, подлежат признанию недействительными с отнесением данных бюллетеней к недействительным. Да, тогда я думаю, что обязательно это должно быть учтено, да, как мы уже обсуждали, на основе статьи 37 голоса Центральная избирательная комиссия вправе признать итоги голосования по конкретному кандидату недействительными, да, поскольку подкуп у нас всегда относится к нарушениям, которые влияют на волеизъявление избирателей. Я думаю, здесь полностью обоснованно будет, если мы в комплексе примем такое решение на основании закона о выборах. Да, урматтуу коллегалар, айтылган чечим долбоору боюнча кимде кандай толуктоолор же сунуштар болот? Тактоолор? Да, сунушталган чечим долбоорун добушка коем. Добуш берсеңиздер, ким макул? Жылкыбаев макул. Эрматов макул. Бир добуштан кабыл алынды, 11 макул. Алло. Рома. Оу. Доброе утро, Эжеке. Рома, здравствуй. Доброе утро, Эжеке. Слушай, Оу. это ты каких-то 39, да, человек отправил? Это те турки, да, твои или что? Нет, это не турки, это он 39дан дополнительно. Мен тет агитаторум иштептир да. Давай, Он на давай. границачы. Давай, давай. Анан кийин Эме, кошуп коюптур. эме, турктөрдү эме жөнөтчү, канча деп атты эле алар? Нам нужно болуп атат уже, жетпей атат. Киришип атышпайсыз сол иштер. Жанагы Жок, мейли, эмне деп атат, канча деп атат ал? 1,5 кишиге 500 сом мага деп атат. Мейли, давай, тащи его сюда. Скажи, срочно сейчас бияка келсин. Анан канча бар экен добушу? У него вот это ылдый жакта, өйдө жакта кошкондо бир 187дей бар общий. Серьезно? Да. Давай. Жана 39ду кошуп кое эле же, он өйдө жакта. Кошобуз, кошобуз. Он 39. Это обработанные люди, эже, уже. Просто тиги ал Замиранын участогун, менин участогум границасы бар деп коеюнчу. Мен агитатор кыдырып жүрөптүр, кыз издей бериптир. А Жок, ал фактически тиги эменики эмеспи, Бекназардыкы эмеспи жанагы? Жок, это мои участки, это менин кишилерим. Менин агитаторум бул списокто чыгарган, колл центрга берген, текшерилген. Давай, жанагындай беркиндей экинчи схема менен эле аларды кетиребиз, макулбу? Алар экинчи схема менен эле, а тиги төртөөсү жанагындай болду. Давай. Тиги түрктү азыр эмете аласыңбы, келип кал депчи, биз бул жерден берели. Прям таң атпай не смогу же, через час могу. Да ладно, эмечи, алып келе берчи. Эже, азыр алып келе албайм, 6да кантип алып келейин? 7де алып келейин хотя бы. Үйү каякта, үйү? Үйү Бакада. Жакын эле турбайбы, барып келе ал, тур, а то потом сен өзүң жумушуң менен заниматься этесиң, уже элдин баары турду экөөбүздөн башка. Давай. А тиги көчөнүн кызуучу бүттүбү же, нормально? А сен көрдүңбү ал кызуучуну? Ооба. Абайлагыла, макулбу? Эми карабайсың, алар Постанова же, постанова. Да, постанова. Алар жөн эле отуруп чай ичип отуруштур да, келесі олар жөн эле чай ичип отуруптур. Наши тоже дураки, вот это агитация Ну, вообще не стоит кому-то давать. Айтпа, жок, жөн эле чай ичип отуруштур. Нет, они пошли не жөн эле чай, а именно вот Ертаю там пить чай. Вы хоть поспали? Ой, не Ертаю, а этому, как его, жанагы кимдики турбайбы, Улан Сариевдин кафеси турбайбы. Нет? Постанова, сволочи. Да, мы не спали, мы вот ходим здесь до сих пор. Ужас, ужас. Да. Всё. Мы не спали. Это биз кымыл деп туруп атабыз, барабыз азыр. Эме, сен давай эмени, ошол эки эме түрктүн үйүнө барып эле алып келсең. Сүйлөштүк, эжеке, азыр. Давай, тиз.